Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде: "Ал мару ала дини халили, фалянзур ахадукум ман юхалил". Ар бир адам, ар бир киши өзүнүн досунун дининде болот, кимди дос тутууга жакшы карагыла дейт. Карачы, чыныгы досуң сага ыйман жолуна чакырабы, намазга, такыбага? Чыныгы дос, урматтуу мусулман бир тууган, ошо достун алдында бир күнөө кылуудан уялсаң, чыныгы досуң болот. Ошондой досуң барбы? Чыныгы дос ошонун алдында бир Аллах Таалага жакпаган бир нерсени кылуудан тартынып уялсаң, ошо сенин чыныгы досуң. Ал сени туура жолго баштайт. Ал мару ала дини халили, фалянзур ахадукум ман юхалил. Ар бир адам досунун дининде болот, кимди дос тутууду тандагыла. Бийлик үчүн дос болгон болот, байлык үчүн дос болгон болот, тилекке каршы, кээ бир жубайың үчүн дос болгондор болот. Бирок чыныгы Аллах үчүн болгон досуң кана?